Ассалому алейкум, достор! Сиздер менен Курут Трейд. Бүгүн биздин разгон кылган күнүбүздүн төртүнчү күнү, туугандар. Биз кечээ күнү, өзүңүздөр билгендей эле, 15 000 сом баланс менен токтогонбуз, туугандар. Так, ошондой эле продолжение кылып кетсек, туугандар. Бизде индикатор RSI, туугандар. RSIды бул жактан индикатор вкладкаларына киресиздер дагы, RSIды тандап алып туруп эле, андан кийин бул жактан значениясы 14 бойдон, вид болсо бул жак үстүн 90 кыласыздар, астын 25. Андан кийин мен 2 пиксель коюп алгам. 2 пиксель деген бул ушул астыңкы линия менен үстүңкү линиянын значениясы, туугандар. Так, анда эмесе биз разгонубузду баштайлы, туугандар. Биздин цель бүгүн, туугандар, биздин балансыбызды 14 900кө жеткириш да. Ой, 14 900кө жеткириш дейм, 20 000ге жеткизиш, туугандар. Так, валютный пара издейбиз, туугандар, валютный пара. Туугандар, эгерде ушул стратегия менен иштеп келе жаткан туугандар болсо, араңыздарда жазып кетиңиздер. Сиздердики кандай болуп атат, окшошуп атабы, окшошпой жатабы, эмнеси окшошпой жатат? Балким, чогуу ушул нерсени разбор кылып, мындан да жакшы результаттарга чыкканга аракет кылабыз, туугандар. Так, RSI ылдыйга кирди, туугандар. Биздин значенияга жетип берди. Ушул жерден дагы бир жолу покупка алабыз биз, туугандар. Вагон алып атам. Так, минусту минус, плюсту плюс кылып көрсөтүп берген аракет кылып атам, туугандар. Күтөбүз. Түшүнбөй калдым, эмне болуп калган, эмне үчүн мындай болуп калды? 78 пунктка минус деп койду, бирок өзүңүздөр көргөндөй, менде бул жерде плюс болчу, туугандар. Так, догон алалы. Күтөбүз, туугандар. Так, 30 секунд күтүп коелу, туугандар. Андан кийин биз дагы бир жолу догон алабыз. Жок, биз догон албайт экенбиз, туугандар. Биз уже кайрадан башынан баштайбыз, туугандар. Так, бул жерден баштап кое берели, туугандар. Азыр дагы бир аз ылдыйраак түшүп бере турган болсо, эгерде ошол жерден сделка ачабыз, анткени RSI бизде ылдыйкы значенияда жүрөт. 9 секунд калды, туугандар. Так, плюс болуп берди, туугандар, биздин балансыбыз 16 000. Так, биз кеттик дальше. Ушул жерден эле сделка ачабыз, анткени бул жак перепроданностьта жүрөт, туугандар. Күтөбүз. RSI дагы деле кайрыла элек, туугандар. Бул өтө жаман сигнал деп эсептесек болот, туугандар. RSIдын учу кайрылганда бир аз уверенныйраак отурат элек. Так, 20 секунд убактыбыз калды. Ошондой эле биз балансыбызды бүгүн 20 000ге жеткизип туруп, ушу менен торговый сессияны аяктайбыз, туугандар. Так, RSI ылдыйга кайрылып кетти, туугандар. 9 секунд убактыбыз калды. Плюска жаап берсе, ушул жерден дагы бир жолу сделка алабыз. RSI ушул жактан кайрылып чыкканча биз сделка ачабыз, туугандар. Бул жакта разворотный структура болуп келатат, сделкабыз плюс болду. Ушул жерден эле кайра покупка алабыз, туугандар, анткени мындай болуп разворотный структура алып келатат, туугандар. Процентти бир карап коелу, туугандар. Процентти карап турбасаңыздар, процент түшүп кетет, туугандар. Шашып сделка ача берсеңиздер, кийин кичинекей процент менен сделка ачып калсаңыздар дагы, догонуңуздар туура келбей калат, туугандар. Так, RSI бизде ылдыйга кетип баратат, туугандар. Ушул жерден азыр биз догон алабыз. Догон алдык, туугандар. Күтүп туралы, туугандар. RSI болсо бизде такыр эле ылдыйга кирип кетти. 20 секунд убактыбыз бар. Бул жактан биз дагы догон алабыз, туугандар, азыр. Так, экинчи догон алам. Күтүп туралы, дагы бир ылдый импульс берсин, туугандар. Бир импульс ылдыйга берип койсун, туугандар. Так, плюс дейт. Бул жерден биз дагы бир жолу покупка ачабыз, туугандар. Бул свеча доджи, свеча доджи деп коюшат, свеча молот деп коюшат. Бул покупательдердин күчүн билдирет, туугандар. Ошондуктан мен ушул жерден покупка ачтым кийинки свеча менен. Так, 40 секунд убактыбыз калды. Дагы бир жолу догон алабыз, туугандар. Биринчи, экинчи, үчүнчү күн жеңил келсек, төртүнчү күнүбүз, тилекке каршы, биз үчүн бир аз оорураак болуп атат, туугандар. Так, 20 секунд убакыт калды, күтөбүз, туугандар. Продавецтер өтө катуу давить этип атат, туугандар. Жети, алты, беш, эй, плюс. Плюска жаап берди, туугандар, бирок өтө эле оор болду да плюска жабыш. Өтө оор болду плюска жабыш. Так, RSI индикаторубуз биздики бул жактан чыкпай жатат. Биз ушул жерден дагы бир жолу покупка. Так, азыр бир аз ылдыйраак түшсүн, туугандар. Дагы бир жолу покупка алып көрөлү, туугандар. Так, ошондой эле биз пятиминутный свечага өтүп бир карап коелу ал жакты. Так, пятиминутный свечада, бул жакта уровень бар экен, туугандар. Азыр өзүбүзгө бир уровень отмечать этип алалы. Бул жакта бир уровень бар экен, туугандар. Кайра минутныйга өтсөк. Кийинки уверенный догондорубуз ушул жерден болсо жакшы болот экен, буюрса. 20 секунд калды. Азыр ушул плюска кире турган болсо, биз башка валютный пара карайбыз, туугандар. Биздин балансыбыз 17 000 болуптур. Бирок RSI перепроданностьтан чыга албай жатат, туугандар. RSI перепроданностьтан чыга албай жатат. Так, 4 секунд калды. Тилекке каршы, бизди минуска жаап койчу болду бул. Минус болду, туугандар. Так, ушул жерден дагы бир жолу биз догон алабыз. Биринчи догонубуз. Так, 2000 кылып алайын. Кийинки догонго даярданып алайын, туугандар. Так, бул биринчи догонубуз. Күтөбүз, туугандар, күтөбүз. Так, туугандар, ошондой эле Телеграм жөнүндө айтып кетсем, туугандар, мынакей бизде өзүбүздө ушундай основной канал бар, туугандар. Ушул основной каналга өтүп, бүт информацияны алсаңыздар болот, туугандар. Бул жакта биз күндө бирден ролик чыгарып турабыз, туугандар. Ошондой эле биз бул ушул разгонго чейин келатып, мынакей 50 000 сомго жетип, 50 000 сомду выводко коюп, буну өзүбүздүн трейдерлардын ортосунда розыгрыш кылып атабыз, туугандар. Мынакей розыгрыш, бул жака туугандар азыр айдилерин таштап жатышат. Ошол айдилерди рандомайзерге салып, эки победительди тандап алып туруп, ошолорго карталарына 25 000 сомдон таратабыз, туугандар. Так, ошондой эле открытый чат бар, туугандар. Бул жакта основной каналдан келип кошулган кишилер, жаңы келип кошулган кишилер, Курут командасы менен жаңы таанышып жаткандар болсо, ушул жака жазып, эл менен сүйлөшүп, кеңешип, андан кийин өзүңүздөр вывод кылып, бизге кошулсаңыздар болот, туугандар. Закрытый каналыбыз бар. Закрытый каналга биз тек гана өздөрүнүн балансында акчасы бар кишилерди кошобуз, тилекке каршы. Бул жакта биз полный разбор кылып, сделкаларда сигналдарды таштап турабыз полный разбор менен. Мынакей ушундай кылып Трейдинг Вьюда анализ кылабыз, туугандар. Так, дагы, туугандар, бизде азыр бул жерден бир сделка ачып алалы, анан кийин мен сиздерге айтып берейин. Так, ушул жерден биз покупка ачсак болот экен, туугандар. Биздин балансыбызда 19 500, бизге 500 сом жетпей калыптыр, туугандар. Ушул акыркы сделка болсун деп ишенебиз. Так, туугандар, ошондой эле бизде обучение каналы бар, туугандар. Ушул обученияны башка кишилер 100 000 сомго сатып алышат экен, 200 000ге сатып алгандар бар экен, 50 000ге сатып алышып, ушул теханализди үйрөнгөн кишилер бар экен, туугандар. Бизде ушул жакта полный разбор бар, туугандар. Мынакей ушундай китепчелерибиз бар, торговый пландар бар. Ушул жака өтүп, бизге жазсаңыздар, биз сиздерди ушул каналга бекер эле кошуп беребиз, туугандар. Бекер эле кошобуз. Бул жакта бүт баардыгы бар. Мынакей сиздер баягы башкалардан 200 000, 150 000ге сатып алган китептердин баары биздеге бул жакта бекер, туугандар. Так, сделкабызга өтсөк, туугандар, 10 секунд убакытыбыз калыптыр бул жакта. Так, 6, 4, 3, 2, 1. Так, плюс болду, туугандар. Биз балансыбыз 22 400 болуп кетти. Биз ушул менен, туугандар, видеоролигибизди бүгүнкү күнгө жабык деп жарыялайбыз.